Мага сыйлык сурау эмес, жаңы идея менен келүүңүздөрдү суранам. Мындай билдирүү менен бүгүн 13 ноябрда маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов жарандык коомчулукка кайрылуу жасады. Ал белгилегендей, бүгүнкү күндө министрликке келгендердин 90% наам сыйлык алуу маселелери менен келип жатышат. Бул көрүнүштү токтотуубуз керек. Аткарыла турган иштердин маанилүүлүгүн эске алып, маданият тармагында жасалып жаткан иштерге көмөк көрсөтүп, мага арка бел болууга чакырам деген министр өзүнүн кайрылуусунда. Ошондой эле жалпы маданият тармагында жасала турган негизги багыттарга токтолуп, ошол иштерди аткарууга ар бир маданият кызматкери салым кошуусуна чакырган. Жаманкулов ар бир кызматкер өтөгөн кызматы маданият тармагына кошкон салымы үчүн өзүнүн баасын аларын кошумчалаган. Айта кетсек, Жаманкулов мындай пикирди айткан биринчи министр эмес. Мекеменин буга чейинки жетекчилери кызматка дайындалгандан кийин ушундай маанидеги кайрылууларды жасап келишкен.